Парламент депутаты Аскарбек Шадиев өзіне қарата залқар жазылчы Чыңғыз Айтматов атындағы кымышы денгейліндегі сыйлықтың ақчасына байланышты. Кылмыш іші қозғолғондың ең Қырғызстандан жер сипалағанда еле жоғалып кетпеді өлі. Жардамчысы жүрегі орып шетөлкөгө дарылануу үчүн чыгып кеткендигин айтса, УКМК эч жака чыкпады деген билдирүү тараткан. Натыйжада Аскарбек Шадиев дайын дарегин таптырбай келүүдө. Жакында анын кайда экендиги тууралуу маалыматтар айтыла баштады. Божомолдорго ылайык экс-президент Атамбаевдин кошелёгү аталган бул сымаптай жылма. Кайсы бийлик болбосун жеңден куюлуп кончко түшкөн өлбөс каши атка конгон азамат. Кичи мекени Лейлеке барып, андан ары Тажикстанга өтүп, Дубайга учуп тияктан океандын ары жагына сөзүп өтүптүр. Айрым маалыматтарга алайык, мурду жет билген Шадиев парламентте жылуулук электр борбор чуусу өзүнө да келип жетерин белгилегендиктен, себеби депутат Рыспаевдин айтуусунда жылуулук электр борборун курган чуулганды кытайлык Твея компаниясынын башкы эсепчиси Шадиевдин эсепчиси болгон. Мындан тышкары дүйнөдө эң кымбат курулган 1 чакырымы 1 миллион доллар датка кемин электр чубалгысына акча бөлүнүп, курулуш иштери жүргөндө да ушул желмаяндай болгон Шадиев энергетика министри болуп иштеген. Андыктан жүргөн жерине чөп чыкпаган. Бул Эргул ал жактан да жең ичинен жоголгон миллиондордун эсебин тапкандыгынан шек жок. Албетте ал кездеги президент Атамбаевдан кийин өкмөт башчысы болгон Исаковдун дагы оокаттарын бөлүп берип, азыр ошол акчаны Америкага которуп жибергендиги айтылууда. Көрсө анын Кыргызстандагы 25 банкта камакка алынган аялы Асель Шадиева жана бир туугандарынын 7 миллион доллары жана үйлөрү менен машиналары байлыгынын аз гана бөлүгү экен. Себеби көп акчаларды офшордук компанияларда сакталуу дешет. Өзү болсо Лос-Анжелестеги асамьягында орозо кармап, зикир чалып кофе ичип, эми Кудайдан жардам сурап отургандыгы айтылууда. Кичи мекени Лейлектен чыгып жатып, Шадиев жакын туугандарын чогултуп, Атамбаев күзгө чейин чет өлкөгө чыга турууну тапшыргандыгын айткан экен. Ал эми күзүндө Аша жана анын командасы чоң казат уюштурат экен. Экс-президент мындай төңкөрүш жасоого жөндөмдүү жана тажрыйбасы бар эмеспи? Каап шайтанды да алдаган Шадиев Аша менен сапашты да кидайт этип кетер бекен. Булак Жаңыл Ордо.